Өлкө башчыбыздын берген тапшырмасы менен Ысык көл экотөрөсүнүн тазалоо иштери жүргүзүлүүдө. Бүгүнкү күндө 215.000 гектар аянтча жер тазаланып жүргүзүлүүдө. Анын ичинен 12.800 килограмм ар кандай таштандылар чыгарылды жана 98.000 метр балык улоочу тоорчолор чыгарылды. Биздин бадалаздар эле суунун астын көрүп, мусоркаларды көрбөсө, башка элдер көрүп деле жүрөгү оорубайт да. Мына алыстан видеолордон көрүп атышы мүмкүн, эми бирок анда деле тигиндей көргөнгө болбойт да. Биздин кадимкидей жүрөгү ооруп кетет астына киргендечи. Мусоркаларды калтырбай тергенге аракет кылабыз астына киргендечи. Кыргыз элиме кайрыларым, көлгө мусорка ыргытпай таза сактап, көл баарыбыздыкы да, мисалы көлдүктөрдүкү эле эмес дегендейчи. Таза сактаса жакшы болот эле. Ошо 31 август эгемендүүлүк майрамыбыздар менен Мен ойлочумун, көлдө сетка эле көп го, мынчалык кир жок го депчи. Азыр көлдөрдү, пансионаттарды кыдырып атабыз, көлүбүз кир. Бул Ысык көлгө көп мусорка ыргытпасак, таза кармасак, бул Ысык көл биздин берметибиз, биз сыймыктана турган жер. Көп жылдан бери ушу жээкте иштейм. Аябай ыраазымын ушу МЧСке, бадалаз балдарга. Илгерки 70 жыл, 50 жыл болгон мусорларды быйыл алып чыгышты. Канча жыл жаткан темирлер бар экен, ошонун баарын тазалап, тонналап эле мусор чыкты. Мындай айтканда, кайра өзүнүн нукура калыбына келип атат көл.